Кичине тер чыкты, ат минилбей турат эле. Ушул жерден кайтсамбы же кичине дем алтып, ошонун ар жагыраак барсамбы, кандай кылсам экен? Ушунун ар жактарды бир тегеренсемби? Ат кыйналып калабы деп атам. Ат жаныбарым, ушул жерден эле тер чыкты го, секин кайтат экен. Мына элдер куюлуп атат. Ушул жерден кайтам же бир аз дем алтып туруп, могу жерди бир айланышым керек. Могул жактачы, ушул кылатты бир айланып, анан кайтсамбы дейин десем, жок, аттан тер чыкты, ушул жерден кайтайын, атты кыйнабай эле коеюн. 30-декабрь 2025-жыл. Чабан Ютуб каналынын ысык саламында бүгүн видеону баштайбыз, туугандар. Мына кечээ күнкү келген атын өзгөрткөм, Алгыр деп. Бүгүн тамаштап, ошо Алгыр деп тааный берсеңиздер болот. Себеби Алгыр бул мен ошол могул ак күчүгүмдүн бирөөсү, куба күчүгүмүн. Ак күчүк, куба күчүктөр негизи ак күчүк дейт, анан бир аз саргыш аралаш болсо, аны куба деп коет да. Мына ак тайганымдын шериги Алгыр өлүп калган, ошонун атынан деп буга Ак кош деген и жанакы Алгыр деген ысымды ыйгарганмын. Азыр буюрса, келген күнү бир күн түнү менен байланып туруп, кечээ күндүз кечке үйрөттүм. Бул мен тайгандарда бир аз өзгөчөлүк бар. Мен кармап аткандардачы, азыр кечээ келгендерде дагы, мурунку күнү келгенде өзүм кармаган тайгандарда өзгөчөлүк бар. Ал өзгөчөлүктөрдү мен карап туруп, жалпы жонунан тайган деп гана атайм. Анан кээ бирлер жазгандар болуп атат. Эми мен бир эле тармакка киргизбейм: Ютуб, Тик Ток, Инстаграм, баардык тармакта аяк буягы жети сегиз аккаунтум бар. Бири заблокко түшүп калган учурлар болгон, заблоктон чыккан күндөр болгон да. Ошого байланыштуу баардык аккаунттарды активдүү кармаганга аракет кыламын, бирок кээ бири алда кетет, кээ бири аркага кетет да. Ошолорду эске алып, ар бирине ар кандай кылып киргизип турам. Кыска вариантта шорт, рилс, публикация дегендер болуп калат, история болуп калат, творческий болуп калат. Бүт тармак ошондой кылып, түрдүү тараптан кыркканын кыркы, узун узун кылып салып турам, туугандар. Анан ошол жерден бул тайган, ал тайган эмес деген нерсени мен жалпы жонунан айта албаймын. Аны айтканга менин азырынча деңгээлим дагы жетпейт, себеби мен кармап атканыма мына быйыл 1,5 жыл, уже 2 жылды чамалап атат, толук 2 жыл боло элек. Ошого азыр мен тажрыйба алып аткан чабан катары эч нерсе айта албаймын. Бирок деген жер бар, мурунтан кармаган адамдар болуп калса, алардан буюрса кенен маалымат кылып, тайган тууралуу жакшы бир маалыматтар алып берүүгө аракет кылам. Мисалы, бул деле тайган болгон. Эми кээ бирлерде жүнү жок экен деши мүмкүн. Жүнү эми арт жагында эми өсүп атат, алды өсүп атат, моюнда жүн өсүп атат азыр. Ошол себептен мен буларга жанакындай эч кандай сын, ой пикир айта албайм, азырынча тажрыйба алуу гана үстүндөмүн. Ошол себептен азыр операторду кармап туруп, оператор, кармап туруң деп. Мыналарга биринчи этап бул. Эми муну үйрөнгөн жашынан баштап, 17 күндүгүнөн баштап баккам өзүм ак тайганды. Муну көргөнсүзбү, ак тайганды? Анан бул бар, бул мына кечээ мурунку күнү келди. Эми мен өзүмдүн тажрыйбама салып, кантип үйрөтсөм экен деп ойлонобуз да, адамбыз, пендебиз. Азырынча секин секин үйрөтүп атам. Буну мен өзүмө көндүрүшүм керек, анан буга көндүрүшүм керек. Муну келер менен, мисалы, кечээ күнү эртең менен, түнү келсе, кечке эртең менен чыгып кеткен болсом, анда бул нерсени жоготуп жүрүшүм мүмкүн. Себеби балким мунун тажрыйбасы бар, түлкү же чөчүп калып, кубалаган болсо, бул кеткен боюнча мен муну таппай калышым мүмкүн. Ошол себептен бир эки күн, 2-3 күн өзүмдүн жанымда кармаймын, өзүмдүн үнүмө үйрөнүш керек бул. Анан секин секин атка үйрөтөмүн, ошол ат сенин ээңдин аты депчи. Анан бул тайганга үйрөтүшүм керек. Экөө бири бирине, мисалы, алыста кеткенде буну көрүп, кайра келе турган болуш керек да. Бул, мисалы, кеткен болсо, биякты полный билет. Мен кыйкырганда дагы уже үнүмдү тааныйт да, бул кайсы жактан болсо келет да. Бөлөк адамга негизи барбайт. Анан ошол себептен азыр карааны дагы өзүм үйрөтүшүм керек. Анан дагы түнү бир ак тайган келген, аны дагы азыр байланып турат, аны дагы эшикке чыгарамын. Ошол себептен үйрөнүш үчүн жакшылап буга бир аз болсо мээрим, көңүл бурганга туура келет, баарына тегиз карапчы. Азыр ага берип, буга бербей койсом, бул капа болуп калышы мүмкүн да. Бул тайгандарда ошондой, жөнөкөй иттерге караганда башкача бир сын сыпаты бар. Азыр кечээ келгенде баарына этип бердим эле, куйрук май, күбөш аралаштырыпчы. Ошого кийин берип өзүм үйрөнүшүм керек. Бир үндү угуп атасыздар, бул ошо кечээ келген, мен сокулук деп айттым эле. Негизи салганда сокулуктан салышкан, Чүй сокулуктан. Анан кайра мага жазышты: биз Таластанбыз. Андыктан Таластан келген. Мен түшүнбөй калдым, Таластан Сокулукка барып, Сокулукка келген, ушундай экен да. Негизи түп тамыры Таластан келген ал ат күчүккөнчү. Бул экөө секин эрмек кылып тура берсин. Эми кетти, эми кийинкисине барып, азыр ошону чыгаралы. Буга. Чык, кош. Иттен коркуп атат. Коркпой тур, коркпой тур, коркпой тур. Мен эң биринчи бакканым ургачы канчык болчу. 3 айлыгында өлүп калган, өтө сонун болуп багып атканда. Аты ак куш болчу да. Ошого бу дагы ургачы канчык. Ага ошол эле өзүмдүн эле ушул тайгандардын аты болот. Буга деле ошол ак куш. Ал деле ушундай. Бирок мындан аппак болчу, бул бир аз башкачараак. Азыр Таласская ак куш. Мына жарыкты да бир көргөзүп коеюн. Кечки мал буюрса тамак бердик элек, онда келе жатат. Ой. Ой, үйрөт ушуну. Үйрөт, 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 үйрөт. Таласская ак куш. Чабан. Ана деп турайын, кичине деп турайын. Жейсиңби? Жейсиңби? Жейсиң. Муну дагы бир аз байлап анан коюп коем. Секин секин үйрөтөм да. Курсагын эле жакшы кылып турсаң, тез эле үйрөнүп кетсе керек. Суу аралаштырып берсем окшойт. Тамагына туруп калат. Жей. Ак куш, жей. Суу аралаштырып берсем экен, эмне болуп? Тааныш болуп атат азыр. Жыт алсын деп, нары бери тегеренип. Ушул жерде короз экенин билсин деп. Ар жерди жыттап көрүп. Ушул жерде жашоом, ушул жерде болот экен десин деп жанында жүрүп атам коргоп. Буга да ошо биринчи немелери да мына. Жата бер мына, ушул жерде жат. Ушул жер сенин короң. Өзүн ээн эркин сезиш керек ушул жерде. Азыр каяка кетишин, эмне кылышын билбейт, эч нерсени түшүнбөйт да. Ошого азыр ушул жерден жана кара тайган бир тала бар камераны өчүргөндөчү. Кармап турат элем, сразу кой кой деп. Кара местный болуп кетиптир азыр. Муну кошо коркутуп. Давай, раз на раз дейт го, давай. Кел давай, раз на разга деп. Ак куш. Ак куш экен. Аттан жем бердим. Жем дегенче бир секин өтө алыс эмес. Айылдын үстүндө кырлар бар, чыкканда көргөзөм. Ошол жерден ат бастырганча тайгандар жатат. Бул калат, бул үйрөнө берсин. Жакшылап сиңсин. Мына бир аз үйрөнүп калды. Ушу менен азыр он экөөнү ал ээрчийт, мен аттын менен сразу. Бирок мына ээрчийби, ээрчибейби билбейм да азыр. Ээрчиген болсо кеттик. Буюрса. Ат даяр, ат деген токуймун. Ээрчип атат. Ээрчип атат. Эмне кылсам экен? Эмне кылсам? Кошуп көрөйүн кой берип. Кой берип кошсом окшойт. Ээрчип атат. Мына экөө стартта. Экөө тең ээрчип атат. Бирок ону да ээрчип атат. Ошону эми кое берейинчи. Жүр жаным, кайра барып кое берели. Ээрчип атат, кое бере берейинчи. Ээрчийт окшойт. Жибин алып алам, качып кетсе сразу кайра байлап алам. Узак жолдон келди, кечээ деп атты да. Так. Кое берейинчи эми. Бир аз арык экен, ушу кичине оңолсун, 2-3 күн курсагы тойсун, анан эчтейин деп атсам, ага болбой эле ээрчип атат го. Ат терсип жүргөндөр окшойт. 1-2 саат ичинде буктарын жок кылып келе элем. Аны ичке байлап ала берейин жипти. Эгер аш байлап коеюнчу. Сразу эле атты минсем берчи. Сен азыр аш беришти экен да. Ай жаныбар, ак кош. Хөп. Вася. Көрөлү гана, а ээрчийт экен. Бас, ээрчип атышат. Кудай өзү сактасын. Жанакы үйрөнмөк жерге келип адашып кеткен болсо, кетип калышат да. Ошон үчүн бир аз эртерээк чыктым. Өтө кетпейм эми, ойнойт. Түлкү болот, чөө болбойт. Ошо түлкүгө бир салып көрөйүн, оң келип калса. Азыр түлкү оң келип калса, ошого берип көрөм. Кайра буларды чогултуп алып келиш керек. Эми укканым бар, жаңы келгенде качып кетти дегендерчи. Оного бир күн, ого кечээ түнү келди, анан аркы мурунку күнү түнү келген да. Азыр мына ушул жака көздөйбүз да, ошол аркыларга көздөп, бир сыйра айланып келебиз азыр. Эй, жаныбар, ай, жаныбар, бул бук болуп калган да, бук болуп калган. Кыдырар, кыдырар, каякты караш керек, карабаш керек экенин билет. Мыналарда айып жок экен, атты ээрчигенде айып жок экен, атты ээрчигенде айып жок экен. Секин секин үйрөнөт эми. Мына бир аз коркуп, чочуп, аттын жанынан чыкпай атат. Наркы курсагы тойгон. Кечээ күнү курсагын өтө сонун тойгузуп койдум эле, ошого желание жок кетип атат. Мына көптөн бери чыга элек бул, бирок бул өзүнө өзү суутуп кетип атат уже. Азыр ушул убакка чейин азыр чыкпады, ушул болуп болуп калчу эле түлкү. Дальше нары көздөп, азыр кырдан нары көздөп баша беребиз. Секин секин үйрөнөт эми. Кара, карагыла, кара, жакын жерден чыгып калса жакшы. Жыян бүгүнкү кызматта турат. Кийинки видеолорго да мына неме болуш керек да, даярдаш керек атты делечи. Түлкү чөгүп, анын артынан чабасың. Анда азыр ушул жерден токтом, туугандар, кайра аркага кайтам. Мына тер ат минилбей турган ат да. Эми бош турган жерде эле нары бери басып турган, анан бир аз кичине нары бери ишке чыгарып коем, ошол эле. Бирок мынтип минген бөлөк да. Азыр бүгүн жаңы минилди. Ушу тер менен секин уже аркага кайтарайын. Тер чыкты. Секин секин күндөн күнгө узартам. Ат бастырганча тайгандарда кое берем. Ушул жерге чейин, дөңгө чейин чыгып калды, чыгып калабы экен дедим эле, мына колоктордо болуп калчу эле, бирок чыкпады. Дальше кеткенге мүмкүнчүлүк жок. Кайра аркага кайтам. Ушул жерден кеттик. Эми бүгүнкү көп болот экен.